Экен эң алгач, эй, азыр комбайн сымал жөнөдү. Абыкем болсо чоң чынар, алы болсо мөмөбү. Комбайндын артынан эмнени айтам мен эме? Кыскасы, комбайн жүрүп кеткен соң, чалгыным барбы кереге? Антсе да агабыздын артынан амандашып көрөлү. Мына бул санжыргалуу эл менен саламдашып көрөлү. Эртеден бери карата оркестрден 40 киши, артисттерден дагы бар. Туура 1,5 саат күтүп атат, арасында Абдылда менен Аалы бар. Ошонун баарын күттүрүп, узагыраак сүйлөштү. Урматтуулар, баарыңар, тойдо айта турган тостторду ушул жерден айтып салышты. Айтайын, сөздүң аныкпы? Анан жайытка чыккан жандыктай жарымы кетип калышты. А бирок мен акын катарың аларга бир эскертейин намысты. Акын деген өзү өмүргө бир келе турган жан экен. Ушундай да ким киме иргеле турган жан экен. Антсе да өнөрдү сыйлөгөн, сүйгөн эл журттун баарынын болсун жан эсен, жашы менен кошулуп карыным болсун жан эсен. Таластын төмөн жагында айтылуу Манас район, Арал деген айылда төрөлгөнсүз бир кестең Акбай менен Бабырда. Акындын башың аталып, Аалыкем чыккан маалында, андан Алымкул атам ырдаса, элдер эргип турчу экен жанында. Ал эми артынан чыккан Эстекем, ошол Эстекем жеткен абройго эмки жаштар дагы жетсе экен. Эстекем эргип төккөндөй, эмкилер дагы төксө экен. Замирбек агам бу айтайын, карап көзүнө, мурунку жана азыркы муундардын ортосунда болуп келдиң алтын көпүр. Жалаң гана байлык жыйнабай, жалаң гана ак бата жыйнап келген төшүнө, азырдан ыраазычылык жаш балдар айтып келатат өзүнө. Ал эми Абдыкем болсоң, Абдыкем Замикемден кийинки агабыз болот бүгүнкү. Анын жүргөн жеринде ар сөзүң элге сүйүнчү. Булардын айтып аткан себебим, ачыгын айтып беремин, ошолордун ичинде сиз дагы Ала Тоодон аккан булактай оргуп чыктыңыз дегеним. Ар бир жазган ырыңызды жаттап алып окуйбуз, жатаарда дагы жаздыка жастап алып окуйбуз. Атанын элең уул эмес, азыр Ала Тоого уулсуз. Эненин гана уул эмес, азыр элиңизге уулсуз. Урууга гана уул эмес, азыр улутуңузга уулсуз. Баягы СССРден кийинки ээрчип келаткан муунсуз. Бирок жетимишке келди деп, жетимишке белгилеп, жетимишти белгилеп, агайын тууган эл билет, дуулдап жүрөт баары эле. Өзүңүз айтыңызчы, кыргызда 70 качан каар эле? 90го чыккан жаныңызда атабыз келип шар эле болуп турган таб эле. Сооронбай атам жанында солкулдаган боюнча, сиз жигитсиз да дагы эле. Сиздин узак өмүр сүрсүн деп элдер батасын бердиң алдык эле. Анан сизге айтаарым, жүзүңүз ырас жарыксыз. Биздер жаштар үчүн буйрусаң айтылып бүткүс тарыхсыз. Так айтсам, тетиги түбүңүз Таластансыз, аныксыз. Бирок ушунча киши мактады, толкунданбай жатасыз. Сиз бишкектик болуп калыпсыз. Антсе да сизге ийгилик, эсен аман жүрүңүз. Эл журттун баарын сүйдүрүп, көрө албаган душмандын ичин дайым күйдүрүп, сиздей аксакалдардан тажрыйба, биздей жаштардан болсо күч кубат айкалышса, экөөсү ааламды оңдоор иш кылат. Сиздей аксакалдар берсе батасын, балдары эмгек үчүн тик турат. Негизи сизге айтарым, жамандык деген болбосун, Жараткан өзү колдосун. Мына бул топтолуп келген элиңиз жалаң жакшылыгыңызды тойлосун. Келгендердин баарысы сизге ак тилек камын ойлосун. Токтогул, сыйлык алдыңыз, балпайган аксакал болуп калдыңыз, жылдыздай болуп жандыңыз. Эми сизге айтарым, канча болсо чачыңыз, ошончо болсун жашыңыз. Бүгүнкүдөй жаркылдап, такыр бүркөлбөсүн кашыңыз. Жаман кырсык жолуңузду тоорубасын деп тилейм. Чапкан атыңыз эч качан жоорубасын деп тилейм. Ал эми балдарыңыз тургай күчүгүңүз да оорубасын деп тилейм. Кубанып келгенден кийин кубанычтарды көп тилейм. Бата берип жүрүңүз артыңда биздей балдарга. Атагыңыз, даңкыңыз абалким теңейм хандарга, абалким бийик андан да. Анткени далай хандар унтулуп, тарыхтан акындар гана калганда, жемдегендер унтулуп, жеңи жок калды эл менен. Эл жегендер унтулуп, эшмамбет калды эл менен. Байлардын баарың унтулуп, барпакың калдың эл менен. Акимдер өтөт, а бирок аман анатай жашайт эл менен деген сөздү мен бүгүн кайрып айттым термеден. Кыскасы, ар бир кылган ишиңизге Алла келсин жардамга. Эсен аман жүрүңүз, батаңыз берип балдарга. Анан да сизге айтарым, Нобелдик сыйлык алыңыз, анаке, 95 жашка барганда. Энекем, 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 кемибес ырысым, берекем, мен дагы дени сак болоюн, оорубай жүрө көр сен эсен. Атасы болсом да баланын, өзүңө дагы эле баламын. Үшкүрүп каласың алыска, үйүңдөн узаса карааным. Жашоого от болуп жагылдым, жайнадым, жаңылдым, кагылдым. Мен эми эч кимден табылгыс энелик мээримиң сагындым. Кырсыктан колдоочу тумарым, кыйшайсам түзөтүп турарым. 40 жылы кабарсыз кетсем да, кыйкырып алдымдан чыгарым. Энекем, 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 кемибес ырысым, берекем, мен дагы дени сак болоюн, оорубай жүрө көр сен эсен.